Саламатсыздарбы? Универсал KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары, бүгүнкү видеомду мындай түстүү капуста, цветная капуста деп аталат. Цветная капустадан кандай тамак даярдоо керектигин көрсөтөм. Мына мен сатып алган капуста 1 килограммга жакын, 700-800 грамм. Азыр биринчи мындай эмелерин алып туруп, жалбырактарын алып жууп алам. Жууп алгандан кийин азыр бөлүктөргө бөлөбүз. Мындай түбүн алып салабыз. Аябай даамдуу. Витаминдерге бай, айрыкча чач да териге өтө жакшы экен таасири. Мен муну мынчалык даамдуу деп мурун билбейт элем да. Бирок даамын байкагандан кийин кышка дагы мындай катырып алам. Кышка дагы сактайм. Эми муну бөлүктөргө бөлүп алабыз мындай. Мынтип ажыратып алдык. Мынчалык мындай чоң болду ар биричи. Муну дагы экиге бөлүп алабыз. Мына жерден экиге бөлүп алабыз. Оңой болуш үчүн. Мынакей. Мындай кылып түбүн алып, өтө майда болбойт, чоң-чоңдорун экиге бөлүп алабыз да. Мындай кылып мына жерден азыр сиздерге эң оңой жолун көрсөтөм. Бул цветной капустаны духовкага бышырса дагы болот. Мына кайнап жаткан сууга бир чай кашык тузду салып алып, жанагы бөлгөн капустаны дагы салып 3-4 минутага кайнатып алабыз. Мынакей ровно 5 минут кайнатып алдым. Эми вилка менен бирден этияттык менен алабыз. Анча эзилген жок, көрдүңүздөр. Эки жумуртканы жарып, мынтип чалып алабыз. Молотый перец, жамчылган майда мурчту кошуп, бир аз туз кошуп, жакшылап аралаштырып алабыз. Бул нерсеге муну кляр деп койсо болот. Бул нерсени кляр, орусча кляр. Буга ун дагы кошуп алсак болот. Андан кийин майдаланган чеснок кошуп алсак болот. Петрушка, укропту майда кылып туруп кошуп алсак болот. Мен сиздерге азыр оңой эле жолун көрсөтүп атам. Эң оңой жолун, түйшүгү азыраак жолун көрсөтүп атам. Мынтип туруп, мынакей. Мына бышкан түстүү капустаны мынтип булап алып, майга бул эмеге салып алгандан кийин манный крупага дагы булап алса болот. Бирок мынакей май дагы дак болду. Мынтип бирден сала баштайбыз.
түп. Аттылап алып. Мында эки жакка аңтарып оодарып турабыз. Бул жак кызарып атыр. Отту бир аз төмөндөтүп алабыз. Түстүү капуста дагы даяр болду. Бул балыктын дагы дамына окшоп кетет. Организмге өтө пайдалуу, витаминдерге бай. Ушундай кылып жасасаңыздар болот. Бул түстүү капустанын бышыруунун оңой жолу. Мынакей даяр болду. Отту өчүрөбүз. Мынакей түстүү капустабыз дагы даяр болду. Мен сиздер менен коштошпойм. Бүгүнкү видеомдо пловду дагы жасоону көрсөтөм. Видео жакса жазылып кетиңиздер. Пока.